Бүгүнкү күндө жашоону уюлдук телефонсуз, андагы интернетсиз элестетүүгө мүмкүн эмес. Санариптештирүү доорунда интернет аркылуу дүйнөнүн булуң бурчуна саякат жасоого болот. Бирок өлкөнүн айрым бир аймактарынын жашоочулары үчүн интернет көйгөйү жарыктан кийинки эле орунду ээлейт. Дал ошондой көйгөйлөрдү чечүү максатында Кыргызтелеком ачык акционердик коому дүйнөлүк банктын каржылоосу менен ири долбоорду ишке ашырып, аны айыктоо алдында турат. Аталган долбоордун биринчи баскычы 7 облус боюнча жыйынтыкталып, экинчи баскычы октябрь айында аякталуусу күтүлүүдө. Долбоорду ишке ашыруу быйылкы жылдын март айларынан башталып, бүгүнкү күндө Чүй облусунда 216 чакырымдан ашык, Ош облусунда 190 чакырым, Нарын облусунда 118 чакырым, Жалабат облусунда 24 чакырым, Баткен облусунда 30 чакырым линиялар тартылган. Учурда була оптикалык байланыш линияларынын узундугу 664 чакырымды түзөт. Дигиталкас негизги инфраструктуралык долбоор Кыргызстанды санариптештирүүнүн маанилүү этабы болуп саналат. Кент илкелүү интернетке 4000ден ашык пунктту кошуу пландалууда, ага ооруканалар, билим берүү мекемелери жана башкалар кирет. Эң негизги башталышы ушул жерден башталган. Дигиталкастын башталышы ушул жерден башталып, ушул жерден кабелдерди, оптический кабелдерди тартып баштаганбыз. Азыр Кыргызстан боюнча бардык алыс айылдарга тартып атабыз. Интернет жетпеген айылдарга жеткирип атабыз бардык жерде. Шкафтар, уличный шкафтар коюлуп, уличный шкафтар активный шкаф болуп, ОДФ коюлуп, ошол жерден фаптарга, айыл өкмөттөргө да таралат. Негизгизи школаларга коюлат активный шкафтар. Активный шкафтан ОДФ-тер менен башка фаптарга, айыл өкмөттү, айыл өкмөттөн дагы башка клиенттерге дагы таркалганга болот. Интернетти жер-жерлерге таратуу үчүн жогоруда айтылгандай ар бир айылдын социалдык мекемелерине атайын интернет таратып берүүчү кутуча орнотулган. Бүгүнкү күндө 3 район боюнча кутучалар коюлган. Булар Кочкор району боюнча 39 кичинекей 17 чоң куту, Панфилов району боюнча 20 кичинекей 9 чоң куту, Аламидин району боюнча 39 чоң 17 кичине куту бар. Кочкор району боюнча 132 километрден ашык кабель, Панфилов боюнча 68 километр, Аламидин району боюнча 99 километр кабель тартылган. Бизге мына була оптика чубалгылар тартылып келген, 24 жыла менен оптический кабель келип, бул жерге свичка кошулат. Бул жерге свичка кошулуп, анан ушул жерден абоненттерге, ар бир абоненттерге биринчиден социалдык объект бул школдорго, фаптарга, айыл өкмөттөргө кошулат. Андан кийин уже айыл тургундарына таралат. Ошо биздин опорный точка болуп саналат. Азыр көргөндөй мына свич коммутатор деп коебуз. Коммутатор бул ODF оптический распред коробка. Мурда, например, биздики бул жерде JES кабелдер менен тартылса, ал жерде скорость ограничена была. А сейчас мына оптический кабель менен абоненттерге 1 гигге чейин сигналды скоростту берсе болот. Ысык Ата району боюнча интернет кабелдерин орнотуу иштеринин биринчи этабы 21 августтан башталган. Жалпысынан 83 объект эки этапка бөлүнүп интернетке туташат. Азыркы тапта жумуштун 80% бүткөн. Белгилеп кетчү нерсе 21 августта башталган биринчи этап. Азыркы убакытта биринчи этабын 100 километрден ашык чубалгы оптоволоконный зымдарын уже тартып койдук. Буюрса октябрь айында толук кандуу ишке киргизебиз. Айылдардын мурункуга салыштырмалуу бул Digital Kassa проект боюнча бул эң жакшы проект болуп атат. Бул баягы көп айылдарга толук кандуу жетпеген интернет оптоволоконный чубалгы зымдар менен ушул проект менен толук кандуу жетип атат. Азыркы моментте ушул проект ишке ашыргандан кийин толук кандуу 100% ар бир айыл интернет менен камсыз болот. Интернетти кутучаларга туташтырып жеткирип берүү милдетин аткаруучу кабелдер атайын сапаты жагынан көзөмөлдөнүп, Кыргызстан үчүн Беларусь мамлекетинен буйрутма аркылуу алынып келинген. Бул кабелде мына Дикасса жазылып турат, баарысы Кыргызстан үчүн атайын заказ берилген. Бардык азыркы современный эң жакшы кабель болуп эсептелет бул. Оптика волоконный 24-түк кабель, 10 кН, муну 120 метрлик опоранын ортосуна тартса да эчтеке болбойт. Ар бир метражына чейин жазылуу, көрсөтүлүү. Анан бул жерде биздин зажимдар азыр аудан эң
жогорку сапаттагы зажимдар мына алды менен 4 протектор мындай болуп оролот. 4 протектор оролуп, толугу менен бүткөндөн кийин гана үстүнөн зажим энсо натирной зажим оролот. Ал зажим ковуш азы менен болот мындай. Мындай. Бул зажим тартып турат. Тартуу үчүн милдетти аткарат. Мунун ортосунда кыса болот. Ал подвеска гана кылып кармап тура турган. Мурунку учурда бул бир гана зажим менен гана кармалган болсо, азыркы учурда мындай протектор менен толук жабылып, кабелдин сынышына же болбосо повреждение болушуна мүмкүнчүлүк бербейт. Эң сапаты жагынан жакшы зажим болуп ушулар эсептелет. Бүгүнкү күндө өлкө боюнча 60 калктуу конуштагы 374 пункту жогорку ылдамдыктагы интернетке туташтырылды. Учурда экинчи этап боюнча иштер жүрүп жатат. Ал ушул жылдын октябрь айына чейин уланат. 2024 жылдын аягына чейин жалпысынан 213 калктуу конушту жана 1424 социалдык объектилерди оптикалык булаалуу интернетке туташтыруу пландалууда. Жумшалган каражаттарга токтолсок, долбоордун жалпы чыгымдары 24 миллион АКШ доллардын тегерегин түздү. Жанар Абдуллаева, Бакыт Жапаров, Азия ТВ, Бишкек.